Урматту президент мырза, кымбаттуу бир тууганым, кыргыз элинин жана жеке өзүмдүн атымдан сизди жана сизди коштоп келген делегация мүчөлөрүн Кыргызстанга чын дилимден кош келдиңиздер демекчимин. Сиздин кыргыз жерине мамлекеттик сапарыңыз менен келишиңизди бүткүл кыргыз эли чыдамсыздык менен күтүп келди. Түркия Кыргызстан үчүн боордош өлкө, стратегиялык өнөктөш. Биздин эки өлкөнүн, эки элдин келечеги дагы бир деп терең ишенемин. Эки өлкөнүн ортосундагы стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңешинин кезектеги бүгүнкү жыйынында сиз менен эки тараптуу кызматташуубуздун абалы жана келечеги тууралуу кеңири пикир алмашабыз деп ишеним артам. Сиз жаңы курулган ынтымак ордобузда алгачкы чет элдик мамлекеттин башчысы катары ардактуу конок болдуңуз жана сиздин ак батаңызды алуу биз үчүн абдан маанилүү жана символикалуу. Өлкөлөрүбүздүн ортосундагы ишенимдүү жана ачык стратегиялык диалог күн тартипте турган ар түрдүү маселелерди чечүүдө жардам берип келүүдө. Салтка айланган чыныгы боордоштук мамилелер жана артыкчылыктуу стратегиялык өнөктөштүк жигердүү өнүгүп жаткандыгына абдан кубанычтамын. Сиздин акыркы сапарыңыздан бери 6 жыл өтүп, бүгүнкү сапарыңызды чыдамсыздык менен күткөнүбүздү жашырбайбыз. Бул сапар эки тараптуу боордош кыргыз-түрк мамилелеринде олуттуу мааниге ээ. Быйыл Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнө 33 жыл болду. Тарыхый ченем менен алганда мындай кыска мөөнөттүн ичинде өлкөлөрүбүз эки тараптуу байланыштарды тереңдетүү жана кеңейтүү жаатында чоң ийгиликтерге жетишишти десек жаңылышпайбыз. Бүгүн өтүп жаткан мамлекеттик сапарыңызды эске алуу менен быйылкы жыл Кыргызстан менен Түркиянын кызматташтык жылы болот десем жаңылбаймын. Мындай жетишкендиктерде сиздин жеке салымыңыз чоң деп ойлойм. Урматтуу президент мырза, жетишилген макулдашууларыбызды жакын арада жүзөгө ашыруунун маанилүүлүгүн белгилеп кетет элем. Бүгүнкү өзгөрүлүп жаткан дүйнөлүк системанын алкагында Түркия Кыргызстан үчүн маанилүү өнөктөш болуп саналат. Учурда өлкөлөрүбүздүн ортосунда жалпы камтуучу стратегиялык кызматташтык мамилелерин орнотууга мезгил бышып жетти деп ойлоймун. Бул кадам мамлекеттерибиздин түпкү таламдарына жооп берет жана эки тараптуу форматта да эл аралык аренада да өлкөлөрдүн ортосундагы өз ара аракеттенүүнүн мазмунун жана мүнөзүн аныктайт деп ишенем. Ошол эле учурда сиз мени менен макул болосуз деп ойлойм. Биздин өлкөлөр ортосундагы жалпы камтуучу өнөктөштүгүбүз биргелешкен билдирүү түрүндө кагазда гана калбай, боордош элдерибизди бириктирүүгө багытталган практикалык иш аракеттер менен коштолушу керек деп ойлойм. Быйыл биздин өлкөбүздө Советтер Союзунун курамында Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилеп жатат. Бул кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кийинки толук кайра жаралышынын маанилүү этабы болуп калды. Түркия Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн алгачкылардан болуп таанып, мамлекетибиздин эгемендик жолундагы биринчи кадамдарда саясий колдоо көрсөткөнүн баса белгилеймин. Мамлекеттерибиздин ортосундагы көп жылдык боордоштук мамилелеринин урматына бардык жасалгалар менен улуттук кыргыз боз үйлөрү түрк тарабына өткөрүлүп берилди. Боз үй кыргыз көчмөн эл үчүн ыйык мааниге ээ, анткени ал адам туулуп өскөн жана жакындары менен жашоосун өткөргөн үй. Берилген боз үйлөр түрк тилдүү элдердин биримдигин көрсөтүп, өлкөлөрүбүздүн стратегиялык мамилелерди мындан ары өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө умтулуусунун символу болуп калат деп ишенем. Бүгүнкү стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңешинин кезектеги 6-чы жыйынын өткөрүү үчүн негиз болуп бир катар маанилүү иш-чаралар болуп өттү. Алардын ичинен эң маанилүүсү Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун ушул жылдын 9-10 февралында Түркияга болгон расмий сапары менен анын алкагында соода экономикалык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын кезектеги 11-чи отурму болуп эсептелет. Комиссиянын иши экономика, инвестиция, энергетика, өнөр жай, айыл чарба, транспорт, туризм, саламаттык сактоо, маданият, билим берүү жана башка багыттар боюнча кызматташууну камтыйт. Буга чейин сиз экөөбүз өз ара
sodanın gölümün 5 milyard dollarga jetkirüü zarıldığın makuldaşıp jatabız. Bul maksatka jetüü üçün ölkölördün ortosundagı soda joljoolorun jönökөйлөтүүнүн маанилүүлүгүнө өзгөчө Кыргызстанга жеңилдиктерди берүү боюнча маселелерге көңүлүңүздү бургум келет. Атап айтканда, биз Түркиянын жалпы преференциялар системасын изилдеп чыгып, анда Кыргызстандын негизги экспорттук кээбир товарлары боюнча кандайдыр бир жеңилдиктер жоктугун аныктадык. Ушуга байланыштуу Кыргызстандан экспорттоого багытталган товарларга жеңилдетилген бажы тарифтерин киргизип берүүңүздөрдү суранамын. Урматтуу президент мырза, Кыргызстан бүгүнкү күндө Борбордук Азия чөлкөмүндө суу энергетикалык ресурстарга бай өлкө. Кыргызстандын жалпы гидроэнергетикалык потенциалы 142 миллиард киловатт-саатты түссө, өлкөнүн суу энергетикалык ресурстарын өздөштүрүү жалпы дарамети бүгүнкү күндө 13% гана түзүүдө. Түрк компанияларынын чакан жана орто кестерди куруу долбоорлоруна катышуу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуш кылгым келет. Бул биздин бүтүндөй аймак үчүн материалдык гана эмес, экологиялык дивиденттерди дагы алып келмек. Соңку мезгилде транспорттук логистикалык түйүндөрүн коммуникациялар системасынын дараметин колдонуу зарылчылыгы абдан актуалдуу болуп калды. Бул өңүттө ушул жылдын 1 майынан тартып кыргыз-түрк жүк ташуучулары эки өлкөгө жүк ташуу үчүн уруксат кагаздарынын жокко чыгарылышы замандын талабы болгонун баса белгилейм. Учурдагы дүйнөдөгү кырдаалды эске алсак, жаңы транспорттук каттамдар, анын ичинде Кытай менен Европа өлкөлөрүн Борбор Азия жана Түркия аркылуу байланыштырган улуу жибек жолу сыяктуу байыркы жолдордун негизинде түзүлгөн транспорттук каттамдарынын ролу жана мааниси барган сайын өсүүдө. Ушундан улам биз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курууга киришип жатабыз. Долбоордун ийгиликтүү ишке ашуусу 4 миллиардка жакын адамды бириктирип, Азиядан Европага, Түркияга, жакынкы чыгыш, Иран, ошондой эле араб өлкөлөргө жана Түндүк Африкага жүк ташуунун географиясын кеңейтет. Бул өңүттө аба каттамдарынын саны көбөйүп жатканы да кубандырбай койбойт. Былтыр Борбор шаарларын байланыштырган Анкара-Бишкек, Анкара каттамы ачылды. Кыргызстандын жарандары үчүн сапаттуу медициналык жардам алуу шарттарын түзүү дагы бир приоритеттүү багыт. Бул жаатта дүйнөдөгү эң мыкты деп эсептелген Түркия Республикасы медицина системасы биз үчүн үлгү болуп саналат. Буга далил катары Бишкек шаарындагы кыргыз-түрк достук ооруканасы ийгиликтүү курулуп иштеп жатат. Азыр аталган оорукана сиздин ысымыңызды сыймык менен алып жүрөт. Оорукананын квалификациялуу медициналык персоналы жана заманбап жабдуулары болгондуктан органдарды алмаштыруу боюнча ийгиликтүү операциялар башталды. Учурда трансплантация бөлүмүнүн жайгаштыруу үчүн оорукананын кошумча имаратын куруу иштери жүрүп жатат. Бул маселе биз бул маселеде түрк тараптын жардамына жана көмөктөшүүсүнө үмүттөнөбүз. Кыргызстандын ар бир облусунда, ар бир ири шаарында заманбап жогорку технологиялуу түрк ооруканасы болушун каалайбыз. Муну менен бирге Кыргызстанда кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы түзүлүп, анын негизги милдети калкты сапаттуу дары-дармектер менен камсыз кылуу экенин маалымдаймын. Түркия жогорку сапаттагы дары-дармектерди жана медициналык буюмдарды өндүрүү боюнча дүйнөлүк лидер экенин билебиз. Ушуга байланыштуу Кыргызстанда түрк фармацевтикалык заводун курууну сунуштайт элем. Ал Кыргызстандын гана эмес, Борбор Азиянын башка өлкөлөрүн жана Россиянын муктаждыгын жабат эле. Урматтуу президент мырза, Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы маданий гуманитардык мамилелери ар тараптуу өнүгүп келүүдө. Буга далил катары Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына, Түркия Республикасынын негизделгендигинин 100 жылдыгына жана улуу кыргыз жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата былтыр Түркиянын Анкара жана Анталия шаарларында түрк тарабынын колдоосу менен жогорку деңгээлде өткөн Кыргызстандын маданият күндөрүн сыймыктануу менен белгилеймин. Мындай иш-чаралар эки элдин достук жана боордоштук мамилелерин бекемдеп, эки элдин руханий жакындыгын сактап келет. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Кыргызстандын аймагында дагы Түркия Республикасынын маданият күндөрүн өткөрүүгө чакырат элем.